أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام علينا على عباد الله الصالحين. Ahli islom birodarlar, jamoatil muslimin, Alloh taolo avvalambor бардыңыздардын келген кадамдарыңыздарга нур жаадырсын, Алла таала хасанаттар жазсын. Сиздер менен биздерди ушунча махлукаттардын арасында адам кылып жаратып койгон, ашрафил махлукат жана афзалил махлукат кылып жаратып койгон Хак субханаху ва таалабызга чексиз хамду санаалар. Пайгамбарыбыз Сайиди Алам Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга чексиз дуруд жана салаваттар болсун. Ахли ислам birodarlar, өтүп кеткен баардыгыбыздан үмүт этип жаткан салих ата бабаларыбыздын рухтарына Алла Тааланын саламдары жана биздин кылган жакшы дуаларыбыз жетип турсун. Ар бириңиздердин бүгүн улук күндө, күндөрдүн султаны болгон жума күнүндө Алла Тааланын үйүнө кандай ниет менен аттап кирген болсоңуздар, Алла Таала ниетиңиздерге, максатыңыздарга, муратыңыздарга жеткирсин. Ахли ислам birodarlar, jamoatul muslimin, bugungi juma bayanыбыз ушур жана зекет боюнча кетиш керек эле. Кече жакында эле мажбур болгонубузга ылайык ушул ушур зекет боюнча биз элге жеткиликтүү айтып койгонубузга байланыштуу бүгүнкү жума баяныбызды ата бабалардын асыл жолу деп атап койдук. Бүгүнкү жума баяныбыз ата бабалардын асыл жолу жөнүндө сиздер менен иншаллах сухбат кылабыз. Ахли ислам birodarlar, мусулман бир туугандар, баарыңыздарга белгилүү болгондой, 1000 жылдан ашуун биздин Маваранахр деп коет, мына ушул Орто Азия, Борбордук Азия чөлкөмү дин исламды кабыл алып, дин исламды бекем тута баштаган. Ошол 1000 жылдан ашуун убакытта биздин ардактуу ата бабаларыбыз ислам динин, нур динди бекем карманып, анын ичинде Имам Азам Абу Ханифа рахматуллаху алейхинин мазхабын жана матрудия акыйдасын бекем карманып келишкен. Ошол улуу ата бабаларыбыздын акыл парасаттарынын асыл болгонунун натыйжасында 1000 жылдан ашуун бир дин, бир мазхабты бекем карманып келгенин аркасында Маваранахр, азыркы Орто Азия чөлкөмүндө дин маселесинде, шарият маселесинде жана башка маселелерде эч качан ызы чуулар чыккан эмес. Баардык адамдар бир дин жана бир жолду карманып, дин тутуу аракетин жасап келишкен. Бүгүнкү күндө, акыркы күндөрдө. Биз исламдабыз дейбиз дагы, башка бир мазхабтарды таңдап алып, эми төрт мазхабтын ичинде болсо да, биз унчукпайт элек, башка бир жолдорду таңдап алып, башка бир агымдарды таңдап алып, жолдон чыгып, чек араны бузуп, мындайча айтканда, ата бабаларыбыз бүгүнкү күнгө чейинки бизге жеткизип берген диндин нукура тазалыгын буза баштаган күнгө учурап жатабыз бүгүн, таксырлар. Акыркы убактарда ал болбойт, бул болбойт, ал арам, бул арам деп өздөрүнчө патва чыгарган, өздөрүн аалым сезген бурадарларыбыз көбөйүп кетти. Ошондой эле ар бир нерсени китепке карабай, сүннөткө карабай, өз акылдарынын деңгээлинде чечим чыгара баштаган бирадарларыбыз да көбөйө баштады. Ошондуктан, урматтуу жамаатыл муслимин, ата бабаларыбыз ушул улуу асыл жолду бизге кандай мурас кылып калтырган болсо, биз дагы кийинки урпактарга динибизди ушундай таза, туура жол менен калтырууну Алла Таала баарыбизге насип этсин. Бири бирибизге сен туура жолдосуң, сен туура эмес жолдосуң деп таш ыргытпай, колубуздан келишинче дин исламды бекем карманып, анын ичинде ушул Имам Азам мазхабын дагы бекем карманып, ата бабабыз кандай карманып келген болсо, биз дагы ушул жолду бекем карманып, кийинки урпактарга ушундай таза өткөрүп бергенге өзүбүз дагы аракет жасашыбыз керек. Ахли ислам бурадарлар, бул маселени айтып жатканыбызга себеп, кече жакында бир жерде баян кылып отурганыбызда бир бурадарыбыздан суроо келди: «Ажеке, шариятта үчү деген жок, адам кайтыш болгондон кийин, майыт чыккандан кийин 3 күндүгү жок, 7 күндүгү жок, 40 күндүгү жок. Бул жөнүндө эмне дейсиз, шарият эмне дейт буга?» — деп мага суроо салышты. «Сиз кээ бир жерлерде, — деп мага бир аз кине атканы да болду, — кээ бир жерлерде жаназага барганыңызда союш сойбогула, жетиси жок, пейшембилик жок деп кээ бир жерлерге тыюу салып атасыз, бирок кээ бир жерлерде унчукпай атасыз. Мунун мааниси эмне?» — деген суроону да салып калды. Бирок ага биз ушундай жооп берип атабыз: албетте, Курани Каримде дагы бир дагы аят менен же болбосо пайгамбарыбыз Саиди Ааламдын хадис шарифтеринде бир жеринде дагы адам өлгөндөн кийин 3 күндүгүн өткөргүлө, 7 күндүгүн өткөргүлө, 40 күндүгүн өткөргүлө деп бир да жерде айтылган эмес, таксырлар. Муну ачык айтып коеюн, эч жерде айтылган эмес. Ушул нерсени жасагыла деп пайгамбар алейхисаламдын тикелей берген бизге көрсөтмөсү да жок, урматтуу жамаатул муслимин. Эми ушул маселелерди дагы бир күнгө байлап алганыбызда бул туура эмес, таксырлар. Ошондуктан биз көпчүлүк жерлерде айтабыз: бул 3 күндүгүн өткөрүү, 7 күндүгүн өткөрүү, пейшембиликтерин өткөрүү, 40 күнүн, азыр 52 күн дегенди дагы кошуп алганбыз өзүбүз оюбуздан чыгарып. Бул нерселердин баардыгы чын чынына келгенде шариятта жок нерсе, таксырлар. Эми кээ бир өздөрүн радикалдуу алып жүргөн бурадарларыбыз бул нерселерди бидаат, бул бидаат деп туруп, бидаатка чыгарып аткандар да бар бүгүнкү күндө. Анчалык деңгээлде аша чапкандыкты да кылбашыбыз керек, бул дагы туура эмес. Биз исламда ортолук жолду карманганга аракет кылайлы, таксырлар. Бир жагына ооп жыгылып ала турган болсок, бул туура эмес болуп калат. Биз ортолукту карманайлы. Орустар айтат го жана, золотая середина деп коет. Ошол золотая середина, ортолукту биз карманышыбыз керек. Жок деп туруп, таптакыр жок кылып жибериш дагы бул бизге туура келбейт, таксырлар. Ал эми ушул бар экен деп коюп туруп, шариятта жок нерсени дагы боло берет деп жасай берсеңер болот деп айтышка дагы биз күнөөгө батып калабыз. Ошондуктан мунун бүт баардыгын мен сиздерге азыр аста секин, мындайча айтканда, түшүндүрүүгө аракет жасайм. Эми бул мага берилген суроодо сиз кээ бир жерлерге тыюу салып атасыз, кээ бир нерселерге унчукпай атасыз деген себеби, эгерде канчалык хайыр ихсан кыла турган болсоң, сенин колуңда бар, дүйнөң жеткиликтүү, сенин чамаң жетет. Ошол чамаң жеткени үчүн хайыр ихсан кылып, дасторкон жазып, элди чакырып, батасын алып, тамагын берип, куран окутуп, хатмы куран кылып, кайыр садака таратып кыла турган болсоң, мунун эч кандай зыяны жок, сообу болот, таксырлар. Албетте, сообу болот. Биз тыюу салып атканыбыз беш кол барабар эмес. Кээ бир адамдар, бурадарларыбыз бар, үйүндө жей турган тамагы жок, үйүндө жей турган наны жок, өзү бир акыбал жашап атат. Үйүнөн май чыгып кала турган болсо, эптеп майы чыккан күнү бирөөдөн карыз алып келип болсо дагы, ошол жерге бир жылкыны соё турган болсо же бир кара малды соё турган болсо, анан жетиси кыркы дегенин ушул Финка, Мөл Булак, Айыл банк, дагы бир жерлерге барып алып туруп, кредит алып алып туруп, ошого кыркын өткөрө турган болсо, жетилигин өткөрө турган болсо, бул харамга жакындап калат, таксырлар. Ошондуктан биз кээ бир жерлерге тыюу салып атканыбыз ошол, таксырлар. Барлар, колунда бар адамдар, бүгүнкү күндө тың жашап аткан адамдар имамдардан, дамлалардан, бизден сурабайт деле: канча соёмун, эмне кылам, кимди чакырам, канча адамга дасторкон жаям деп бизден сурабайт. Биз айтсак дагы, алар жасай берет. Алар Алланын ыраазылыгын табыш үчүн, элдин батасын алыш үчүн алар жасай берет, таксырлар. Ал эми колунда жок адамдарга биз, имамдар, дамлалар, ажекелер, айыл аксакалдары, айылдын депутаттары, айыл башчылары, баардыгыбыз туруп алып туруп, ошону сойдурбаганга, ошого ысырапчылык кылдырбаганга, карыз алдырбаганга, кредит алдырбаганга биз аракет кылышыбыз керек, ошону биз тыйышыбыз керек, таксыр. Ошондуктан биз кээ бир жерде унчукпаганыбыз, айт, айтпа, колунда бар адам жасай берет. Ал эми колунда жокторго жасабайсыңар, пейшембилик деген жок, пейшемби күнү куран окулбай калбасын. Өзүңөр эле бир туугандар чогулуп туруп, кичине бир төрт кесе тамак жасап койсоңор дагы, бир кичине картошка кууруп койсоңор дагы, куран окуп туруп, пейшемби сайын куран окуп койгула деп айтып атабыз. Бирок обязательно ошол бир кой союп, элдин баарын чакырып, пейшемби сайын ысырапкерчиликке барбагын, өзүң кыйналып отурасың, карызга батпагын, эртеңки бала чакаңдын күнүн ойлогун деп, биз ошолорго, мындайча айтканда, жардам бериш үчүн тыюу салып атабыз, таксыр. Эми мына ушул дасторкон жазган туурабы, жетилигин, 3 күндүгүн, жетилигин, кыркын өткүзгөн туурабы же туура эмеспи деген маселеге токтололу. Бул шариятта жок. Бирок бир күнгө байлап алганыбыз туура эмес, таксырлар. Обязательно 3 күндө 3 күндүгүн, 7 күндө 7 күндүгүн, 40 күндө 40 күндүгүн өткөрүшүбүз керек экен деп бир күнгө байлап алганыбыз же болбосо жасай турган ишибизди пейшемби күнү гана жасашыбыз керек экен, пейшемби күнү жасасак сооп болот экен, же болбосо кээ бир айылдарда жума күнү жумалыгы деп кылып атабыз, жума күнү жасасак сооп болот экен деп жасап, бир күнгө байлап койгонубуз дурус эмес, таксырлар. Алла Таала баардык күндөрдү бирдей кылып койгон. Баардык эле күн улуу. Каалаган күнүндө жасай берсек болот. Эми ошол жетилигин кылып атам деп атабастан эле, хайыр ихсан кылып атам. Алла Тааланын ыраазылыгы үчүн, ушудан тийген сооп атамдын же энемдин рухуна жетип турсун, элимдин батасын алайын, колумда бар, кудайга шүгүр, колумдан келип туруп, ошондуктан мен ушул Алланын ыраазылыгы үчүн жасап атам десеңиздер, буга эч кандай зыян жок, таксырлар. Аны жасай бересиздер, аны жасай беребиз. Эми кээ бир бирадарларыбыз, ушундай бир тайпалар чыкты бүгүнкү күндө, мүрдөгө баргандан кийин ушундай деп өздөрү дагы үгүт насаат жүргүзүп атат: адамды, өлүктү алып барып мүрдөгө көмүп койгондон кийин бүттү, анын ойлоштун кажети жок, көмүш керек, вассалам, болду. Кээ бир бирадарларыбыз тапыр тупур кылып мүрдөнү көмүп бүткөндөн кийин, үстү башынын чаңын кагып кагып коюп, куран окуганды күтпөстөн мүрдөдөн чыгып кетип аткан жамааттарды көрүп атабыз. Бүгүнкү күндө каяка баратабыз? Ата бабаларыбыздын таштап кеткен асыл жолун унутуп, каяка баратабыз, урматтуу жаштар? Мүрдөдө жалпы жамаат отуруп, куран тилават кылып, ошол жерде дуа кылынып, анан кийин илгертен баштап ата бабаларыбыз ушул үрп адатты карманып келишпеди беле? Бүгүнкү күндө өздөрүнчө жамаат болуп, адам өлдүбү, болду, көм сал, ага куран окуштун кереги жок, ага курандын сообу тийбейт дей турган жамааттар чыгып атат. Биз ошого азыр далил катары хадис менен аят менен сиздерге далил келтиребиз. Бир аз кулак салып угуп коюңуздар. Кайтыш болгон адамдарга, бул дүйнөдөн өтүп кеткен адамдарга биздин окуп аткан курандарыбыздын же болбосо кылып аткан дуаларыбыздын же болбосо дасторкон жазып туруп кылып аткан хайыр эхсандарыбыздын, биздин тилде айтканда кудай тамактарыбыздын сообу тиеби же тийбейби дегенге далил катары бир эки үч хадис менен сиздерге далилдеп берели, таксыр. Кээ бир бирадарларыбыз айтат, куран тирүүлөргө жиберилген, өлүктөр үчүн окулбайт дейт. Бирадарым, калланы иштетиш керек, акылды иштетиш керек. Туура, Кураны Карим тирүүлөр үчүн жиберилген. Ошол жерде отурган тирүүлөр үчүн куран окулат, ал эми анын сообу арбактар үчүн багышталат, таксырлар. Бир нерсени бир нерсеге мындайча айтканда аралаштырбашыбыз керек. Ошондуктан биз сиздерге азыр далил катары бир эки аяттар менен хадистер менен далилдегенге аракет кылабыз. Алла Таала Кураны Каримде Бакара сүрөсүнүн 186 аятында ушундай мархамат кылып айтат. Бисмиллахи рахмани рахим. Пенделерим сенден мен жөнүндө сурашса, мен аларга жакынмын. Мага дуа кылган учурда дуа кылуучулардын дуасын кабыл кыламын дейт. Алла Таала Кураны Каримде айтып атат. Эгер пенделерим мен жөнүндө сурашса, мен аларга жакынмын. Алар мага дуа кыла турган болсо, алардын кылган дуаларын мен кабыл кыламын деп атат Алла Таала. Энди, урматтуу жамаатул муслимин, кайсы жерде дуа кылсаңыз, мүрдөдө кыласызбы дуаны, үйүңүздө отуруп кыласызбы, мечитте отуруп кыласызбы, Алла Тааланы эстеп, Алла Таалага дуа кыла турган болсоңуз, Алла Таала дуаларды мен кабыл кылуучумун деп айтып атабы? Бул бир далил. А бүгүнкү күндө кээ бир бирадарларыбыз, ал мисалы мүрдөдө окулган куран кабыл болбойт деп туруп патуа чыгарып аткандар бар да. Дуаны сен кабыл кыласыңбы? Ал кабыл болот болбой тургандыгына. Алла Таала айтып атат, дуаны мен кабыл кыламын деп атат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын бир мубарак хадисинде айтылат. Үч түрдүү кишинин амал дептери өзү өмүрдөн өтсө да жабылбайт дейт. Үч түрдүү адамды. Биринчиси жарыя садака кылган, экинчиси билим берген, үчүнчүсү салих ферзент калтырган дейт. Токтолойлу эди, урматтуу жамаат. Биз бул дүйнөдөн өтүп кетсек дагы, өлүп өтүп кетсек дагы, биздин амал дептерибиз жабылбай турат экен, эгер үч нерсе аркабызда кала турган болсо. Биринчиси кылган жарыя садакаларыбыз. Бүгүнкү күндөгү салган жолдорубуз, салган мектептерибиз, салган детсадтарыбыз, Салган ФАПтарыбыз, салган мечиттерибиз, казган арыктарыбыз, эккен бак дарактарыбыз, ушулардын баардыгы жарыя садака. Жетим жесирлерге берип аткан жардамдарыбыз, медреселерге берип аткан жардамдарыбыз, булардын баардыгы жарыя садака, таксырлар. Кимде ким ушул жарыя садаканы жасап жүрө турган болсо, өтүп кеткенден кийин дагы анын сообу аркасынан жетип тура берет экен. Экинчиси, берген билимиңер дейт, билимиңер. Бүгүнкү күндө аркабыздан балдарды окутуп, карыларды чыгарып, илимдүүлөрдү чыгарып, аалымдарды чыгарып, имамдарды чыгарып, эч жок дегенде динин туура билген, акыйдасы туура, мазхабын туура тааныган жакшынакай балдарды окутуп, намаз окуганды үйрөтүп, орозо кармаганды үйрөтүп, даарат алганды үйрөтүп кое турган болсок, мунун дагы сообу аркабыздан жетип турат экен, таксырлар. Үчүнчүсү, салих перзенттер дейт. Артыңыздан салих, таза перзенттериңиз калып, ошолорго намаз окуганды үйрөтө турган болсоңуз, ошол перзенттер күн сайын окуган беш убакыт намазынын аркасында куран окуп, ошонун сообун сиздерге багыштап турат экен. Бүгүнкү күндө кээ бир бирадарларыбыз айтат, бир жылда бир жолу элди чакырып, дасторкон жазып, кудай тамак берет дагы ойлойт. Мен Алла Тааланы ыраазы кылып койдум, ата энемдин рухун ыраазы кылып койдум дейт. Туура эмес, таксырлар. Күн сайын беш убакыт намаз окуп туруп, дуасын багыштап турсаң, ошондо Алла Тааланы ыраазы кылган болосуң, ошондо ата энеңдин рухун ыраазы кылган болосуң, таксырлар. Мисалы, сиздин телефонуңуз бар. Кечке чейин сүйлөштүңүз, сүйлөштүңүз, телефондун зарядкасы кетип атат. А сиз зарядканы бир жылда бир жолу коюп койбойсузбу? Бир жылда бир кудай тамак берип, куран окутуп койгондой, телефонуңузду дагы бир жылда бир жолу зарядкага коюп койбойсузбу? Зарядкасы бүткөн сайын сиз зарядкага сайып атпайсызбы? Күнүнө эки жолу сайып атпайсызбы? Ошондуктан бизден ата бабаларыбыз дагы ушундай сооп иштерди күтүп жатат экен, биздин кылган сооп иштерибизден, биздин кылган дуаларыбызды күтүп жатат экен. Ошондуктан биз дагы күн сайын беш убакыт намазда болуп, ибадатыбыздын аркасында Алла Таалага жалынып дуа кыла турган болсок, Алла Таала дуаларыбызды кабыл кылып турат экен. Саллаллаху алейхи вассалам дагы бир мубарак хадисинде мынтип айтат: Алла Таала тообаларыңарды жандарыңар алкымыңарга келгенче кабыл этет дейт. Жаныбыз алкымга келгенге чейин Алла Таалага тооба кылып калышка шашылышыбыз керек экен. Ал эми жан алкымдан чыгып, жан таслим кылып калгандан кийин адам баласы аркасында калган тирүүлөргө муктаж болуп калат экен. Ошол тирүүлөр мага кандай дуа кылат? Ошол тирүүлөрдөн мага эмне келет? Кандай мага сооп амалдар келет деп өтүп кеткен адамдар ошол тирүүлөргө муктаж болуп калат, таксырлар. Хазрати Имам Бухаринин Китабул Васая деген китебинде жана Хазрати Имам Муслимдин Ал Васия деген китебинде келет. Айша радиаллаху анху энебиз риваят кылган бир хадис келет. Ошондо Айша энебиз айтат: бир күнү пайгамбарыбыз Расулуллах саллаллаху алейхи вассаламдын жанына бир адам келди да: «Я Расулуллах, менин энем каплеттен каза болуп калды. Эгер энем тирүү болгондо садака кылар беле, сооп иштер кылар беле, мен энемдин атынан садака кылсам болобу, анын сообу тиеби?» — деди. Пайгамбарыбыз айтты: «Ооба, садака кылсаң, анын сообу албетте тиет», — деди. Бул далилби, таксырлар? Далил. Абу Хурайра разиаллаху анху риваят кылган дагы бир хадисте пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: кыямат күнү бир пенденин даражасы көтөрүлгөнүн ал пенде көрүп, Алла Тааладан сурайт дейт: «Я Раббал Аламин, менин даражамды эмне үчүн мынча бийик кылып койдуңуз?» — десе, Алла Таала айтат дейт: «Сенин балаңдын кылган дуасы үчүн сенин даражаңды бийик кылып койдук», — дейт. Бул хадис далилби, таксырлар? Биздин өлүп кеткен арбактарыбызга дуа тиерине, Биздин кылган сооп амалдарыбыздын сообу тиерине бул далилби, далил эмеспи, таксырлар? Далил. Эми дасторкон жазгандын хикматы. Дасторкон жазып, адам чакырдык, коноктодук, эл журтка тамак бердик. Мунун фазилети жөнүндө айтып коеюн, таксырлар. Биринчиси, бая биз айтып кеткендей, жарыя садака кылдың, канчалаган адамдардын курсагын тойгуздуң, канчалаган адамдарды курсант кылдың. Бул биринчи фазилети, таксырлар. Экинчиси, экинчи пайдасы үй ээси үчүн пайда. Анткени пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бир мубарак хадисинде айтат: бир үйгө конок келе турган болсо, ал 10 ырыскыны ала келет, ошонун бирөөнүн гана жейт дагы, 9 ырыскы ошол үйдө калып калат дейт. Пайгамбарыбыздын хадиси бар. Сиз ошол күнү ушунча адамды чакырып тамак бердиңиз, ар бири 10 ырыскыдан ала келди, бирөөнүн жеди дагы, 9ун сизге кайра калтырып кетти ошол жерге. Үчүнчүсү, дини исламды, ислам динин насыйхаттаганга мүмкүнчүлүк болот. Биз көпчүлүк жерлерде имамдарга дагы, дамлаларга да айтып отурабыз: урматтуу дамлалар, имамдар, кайсы жерде кудай тамак болсо, бир аш той болсо, ошол жерге барганда ушаң айынга киришпейли, ошол жерге барганда айтты дедиге киришпейли, президентти айтып, саясатты айтып, депутатты айтып отурбайлы. Ошол жерге барганда бир Алла Тааланын динин айтайлы, бир Алла Тааланы айтайлы, пайгамбар алейхисаламдын хадистеринен айтайлы. Бир 5-10 мүнөт болсо дагы элге пайдалуу нерселерди айтып туруп, элибиздин бир аз мындай сабатын жойгонго аракет кылайлы деп биз суранабыз. Ошол жерден, кайсы жерде кудай тамак боло турган болсо, ошол жерлерде Алла Тааланы улуктаган сөздөр болуш керек, таксырлар. Кайсыл жерде ушак айың боло турган болсо, ал жерде сооп эмес, күнөөгө батып калышыбыз мүмкүн. Ал эми төртүнчүсү, негизгиси, үйүңө чакырып дасторкон жазып тамак берсең, бул биримдиктин пайдасы экен, таксырлар. Канчалаган кону коңшулар, канча айлап, 2 айлап, 3 айлап бирин бирин үйүнө кирбеген кону коңшулар кирет экен. 2 айлап, 3 айлап бир тууганын зиярат кылбаган бир тууганыңар, бир тууганыңардын бала чакалары келет экен. Көптөн бери көрбөгөн тууган тайке жээндериңди чакырасың, алардын жүзүн көрөсүң, дийдар ганимат дейт. Бири бириңди жүзүн көрөсүң, бири бириңди сагынган болсоң, сагынычың жазылат. Бул төртүнчү фазилети, бул биримдиктин, ынтымактын белгиси экен, таксырлар. Ошондуктан дасторкон жазып элге тамак берген бул деле өтө сооптуу иш. Бирок ушул албетте дасторкон жазып, мен элге тамак беришим керек деп карыз алып, кредит алып, бирөөлөргө карызга батып жасай турган болсок, бул сооп эмес, күнөөгө батып калабыз. Ошондуктан колубуздан келишинче, чамабыз жетишинче, канчалык адам чакырганга чамабыз жетсе, ошого карата иш кылганга аракет кылышыбыз керек. Урматтуу жамаатыл муслимин, ар бир нерсени акылга салып, акыл парасат менен, ынтымак менен, ырашкерлик менен, ысырапкерчиликке кирбестен, Алла Тааладан бир сооп болом деп күнөөгө батып калбастан, колубуздан келишинче сооп амалдарды жеңил жол менен жасаганга мен баарыңыздарды чакырат элем. Алла Таала баарыңыздарга узун өмүр берсин. Бисмиллахи рахмани рахим. Алхамдулиллахи роббил аламин. Я Рабби, колубуздан келишинче эл журтубузга түшүндүрүүгө аракет жасадык. Алла Таала ушул кылган амр маруфтарыбызды өзүң даргахыңда кабыл айлагын. Ушул жерде отурган бирадарларыбызды угуучулардан кылдың, энди башкаларга жеткирүүчүлөрдөн кылгын жана ушул угулгандардын баардыгына амал кылуучулардан кылгын. Я Раббил аламин, бир өзүң улук затсың, ар бирибиздин ойлогон ой тилек максатыбызга жетишибизди насип эткен. Ар кандай арам жолдон, ысырапкерчиликтен, түшүнбөөчүлүктөн, туура эмес агымдардан Алла Таала өзүң сактагын. Ата бабаларыбыз калтырып кеткен асыл жолубузду кийинки урпактарга ушундай асыл боюнча, таза боюнча өткөрүп беришибизди, я Раббил Аламин, өзүң насип эткин. Я Раббана, атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва қина азабан нар бирахматика я архамар рахимин.